Ар бир инсан ниет кылат экен. Жакшы күндө, жакшы айда, балдарымдын алдында, эли журтумдун алдында бир жакшы кетсем экен деген ниети болот экен да ар бир инсандын. Абабыздын ниети кабыл болуп, эң бир улук күндөрдө намазынын алдында турат экенбиз. Балдарынын алдында, бирге жүргөн тең туш тууган уругунун, эли журтунун, кавмы карындашынын алдында жарык жүз менен кетип атышлыгы бул жакшы жышаан да. Мындан сабак алсак болот экен, ибарат алсак болот экен. Эмне үчүн? Кудай Таала ону көрүнгөн эле адамга туш келе бербейт экен. Кылган амалына, жүрүш турушуна карап, анан ошондой болуп калат экен да. Бир сыпаты Кудай Таалага жагып калат экен. Абабыздын жакшы мүнөз сыпаттары бар эле. Эч бир инсанга зыяны жетпейт эле, момун эле чынында. Бирөө менен бир жакалашып урушкандыгын көрбөсөңүздөр. Инсан аябай жакшы сөздөрү бар эле да. Ошон үчүн сабак алайлы. Кудай Тааладан ниет кылып аткан, ушундай бир улук күндөрдө кетсем экен деп, Кудай Таала ниетини кабыл кылсын. Рамазандын шарапаты менен Шаввал айынын эң башында, Курбан айт күнүндө жан бериштик жакшы жышаан да, балам. Айт күнү. Бул күндө мусулмандардын, бүтүндөй мусулмандарды эч кимисини Кудай Тааланын убадасы бар, кыжаалат кылбаймын дейт. Капа кылбаймын, ар бирлерине мен бериле турган сыйлыктарым бар. Менин бере турган сыйлыгым бар дейт. Эми Кудай Тааладан сурайбыз, ушул абабызга ошо Кудай Таала бейиштен сыйлык берсин деп сурайбыз да. Өтүп кеткен инсандардын акыретини абат кылсын. Жайларыны жаннаттан кылсын. Кабырыны жарык, нурлуу кылсын деп ар бирибиз ниет кылабыз. Албетте, сиз менен биз ниет кылсак, Кудай Тааладан сурасак, Кудай Таала сиз менен бизге берет экен. Сурабасак, эмнени берет? Кудай Тааладан сурайлы. Өтүп кеткен инсандарыбыздын акыретин абат болушлугун, күнөөсүнүн Кудай Тааладан кечирилиштигини сурайлы ар бирибиз. Сиз менен биздин милдетибиз ушул экен. Өтүп кеткен адамдын жакшы жактарын айтып, ону турмушта келечектеги муундарга үлгү катары көрсөтөйлү. Ар бирибиз ондон бир сабак алайлы турмушта. Жакшы жагын алайлы. Ушу сиз менен бизге сабак да. Эң бир жакшы сабак. Ушундан сабак алышлыкты ар бирибизге Аллахым насип эткен болсун. Шаввал айы туурасында, Шаввал айында 6 күндүк орозо бар экен, абалар. Ким дейт, ушу 6 күн орозо туткан болсо, эң башталышында Рамазандын уланышлыгы экен бул. Жылы бою орозо туткандын собобуну табат экен. Бир жыл бою, 164 күн барбы? 160, 365 күн барбы? Ошо бою орозонун собобуну табат экен. 30 күндүк собопко Кудай Таала өзүнүн убадасы бар, 300 күндүк ибадаттын собобуну беребиз. Орозонун собобуну беребиз. Шаввал айындагы 6 күндүк собопко Кудай Таала 60 күндүк собопту берет. Ар бир күнүнө 10 күндүк ибадаттын собобуну берет. Ошон үчүн ар бирибиз бул айдагы ажыр сабаптар, Шаввал айынын башталышындагы эхсан, албетте, садака, албетте, амр маруф, нахи мункар, жакшылыкка инсандарды чакыруу, жамандыктан кайтаруу. Рамазан айы бүттү, эми биз боштондукка чыктык деп эле колуну, бутуну күнөөгө уруу эмес. Тескерисинче, ошол урмат, берекелүү Рамазан айынын шарапаты менен бул айда. Күнөөлөрдөн инсандар тыйынып калуу экен, колуну, бутуну тыйып калуу экен. Ошол Рамазандын шарапаты менен бул ай эң бир улук айлардын катарында болот экен. Бир күнү бир инсан Мәккеде таваф кылып жүрүп, бейтап болуп, чарчап калат экен. Анан бир инсан: «Эй, сага жардам берейинби, бир тууганым, чарчап калыпсың», — дегенде: «Жок, өзүм эле таваф кыламын», — дейт. Дагы айланып атып чарчап калат экен. Баягы инсан дагы көзү түшүп калып, баягы тааныштай боло калды. «Жардам берейин, эй, бир тууганым», — дейт. «Жок, өзүм эле», — дейт. Үчүнчү жолу дагы таваф кылып келет, жети жолу айланат, билесиздер, ажекелер билет. Үчүнчү жолу айланып келатканда дагы отуруп калганда: «Эй, бир тууганым, мен сага жардам берейин», — деп, колунан кармап алып, кошо таваф кылат. Экөө таанышып, аябай жакын болуп калат. Хажга ошончо жерден барган инсан баягы: «Менин табым айнып турат, сен мага аябай жардам кылдың, экөөбүз жакшы тааныш болуп калайлы», — деп аманаттарын айтат. Анан ошентип атып, анан жан таслим болот. Хаж бүткөндөн кийин, тавап бүткөндөн кийин, шабал айынын башында жан таслим болот, жаныны берет. Онун жакындары бүтүндөй алыста, мусафир журтта. Баягы досу ошону кабырга коюп: «Ушунун мен кызматтарыны кылайын», — дейт. Баягынын жаназасы окулат, капинелер жуулат, жаназасын окуп барып кабырга коет. Анан эл кетет. «Мен ушунун кабырынын башында бир күн калайын, ушу мага дос болуп калды эле», — деп кабырынын башында калат. Баягы таанышкан инсан кабырынын башында калып: «Ушуга мен Куран окуюн, буга истикбар, салават айтып, зикирлерди толтуруп, хаккына дуа кылайын, бир күн кече күндүз калып кетейин», — деп кабырынын башында калат. Кабырынын башында калып, эми Куран окуп, дуа кылайын дегенде бир аваз чыгат, үн чыгат: «Эй, инсан, бул сенин жардамыңа муктаж эмес, бул биздин химаябызда, — дейт, — биздин коругубузда, биз буну өзүбүз коруктайбыз», — дейт. «Эмне үчүн коруктайсың?» — дегенде: «Шабал айынын башындагы сооптор аркылуу буну биз коруктайбыз, сенин жардамыңа муктаж эмес», — дейт. Шабал айынын шарапаты менен периштелер ол инсанды коруктап, өзүнүн карамагына алыптыр да. Бала, көрдүңүздөрбү, шабал айынын башы кандай дагы жакшы. Шабал айынын башында жан таслим болгон инсанды периштелер кабырда дагы азаптан коруктайт экен. Кудай Таала ушундай ажыр сабаптарды сиз менен бизге берген. Абала, ар бирибиз Алладан үмүт кылайлы, тилек кылайлы, ниет кылайлы, Кудай Тааладан сурайлы. Момундун иши ушул экен, Кудай Тааладан сураштык. Момундун иши ушу да, Кудай Тааладан сурайлы. Кече айт күнү пешимдин алдында келип, абабызды көрүп, жам салып кетип атканда: «Алла, Алла», — деп тур. Бул жакшы жашаган экен деп, көңүлүбүз жибип, жылып, анан кеттик да. Ушу Санжар, бергиле. «Алла, Алла» деп атты. Өлүм таслим болуп кетип атканда «Алла» деген инсан, бул жакшы да. Жан берип кетип атканда «Алла» деп турушлук, «Ла илаха иллаллах» деп турушлук, бул жакшы жышаан. Абал, көрүнгөн инсанга буну насип кылбайт. «Алла» деп турду. Ошон үчүн айтат: жакыныңар акыркы келип жан таслим болуп атканда Алланы жатына салып тургула, «Ла илаха иллаллах» деп тургула дейт. Бирок ого кыстабагыла дейт. «Эй, мынаны айт, айт, айт», — деп кыстабагыла дейт. Силер «Алла, Алла, ла илаха иллаллах, Алла жалгыз» деп гана айтып тургула дейт. Баягы инсан угуп калып, мен акыркы напасым экен деп, я «Алла жалгыз» деп же «Ла илаха иллаллах» деп айткан болсо, ол инсан сураксыз бейишке барат. Ошентип эле акыркы напаси ла илаха иллаллах болгон болсо. Сиз менен бизге ошону айтат. Эгер кыстаган болсок, ошол жерде шайтан алейхилана ошо инсанга, жан таслим болуп аткан инсанга бир каса сууну алып: «Эй, инсан, сен суусап атасың, чаңкап атасың, ушу сууну беремин, Алланы жок де, пайгамбарды жалганчы де».